сегодня мы бүгүн да биз кызыктуу теманы козгойун деп жатабыз ал акыркы учурларда қолымызда болуп жатқан жат көрүнүшкө байланыштуу сөзсіз мусулманга сақал қою керек пе? Білесіздер бе? Сақал бұл исламда белгілі бір деңгейде діни символ болып есептеледі. Бұл сүннөт тактап айтқанда, муну бір ғана пайғамбарымыз мухаммед жасаған емес. жараткандын ага саламы жана салаваттары болсын, сақал бұл барлық пайғамбарлардың сүннөтү абвраам моисей иисус пайгамбарлардан баштап жараткандын мага тынчтыгы болсун биздин пайгамбар мухаммедке чейин сакал койгон байкасаңыздар керек баардык эле кудайга ишенгендер ошол эле христиандыкта иудаизмде жана исламда сакал коюшат ал эми исламда бул сүннөттү аткарып сакал коюуну каалагандар үчүн атайын талаптар бар биринчиден сакал тыкан болушу керек ал айланадагы адамдарды чоочутпагандай абалда болуусу шарт андыктан мусулман адам өзүнүн сырткы келбетин жана сакалын жарашыктуу алып жүрүшү керек сүннөт боюнча айта турган болсок пайгамбарыбыз мухаммед жараткандын ага тынчтыгы болсун ал сакалын кол менен кармаганда алаканга баткандай абалда алып жүргөн ошондуктан сүннөт боюнча сакал алакан ченеминен ашпай мисалы ар жака чачырап же белге чейин өсүп кетпеши керек анан да биздин коомдун көз карашына көңүл бурганыбыз оң биз азыр светтик коомдо тактап айтканда светтик өлкөдө жашап жаткандыктан сакалды ашыра коюп алуу же ушул сыяктуу кээ бир сүннөттөрдү аткаруу менен башка жарандарды чоочулатып коюу жагын мусулмандар түшүнүү керек буга түрткү болгону эми азыр мусулмандар дүйнөсүндө ар кандай окуялар болуп жатпайбы ошондуктан мен бул сүннөткө амал кылып сакал коюп жүргөндөргө кеңеш берет элем койгон сакал башкаларды оолактатпай тескерисинче тыкан болуп мусулмандын сырткы келбетине жана адеп ахлагына төп келип турса дегеним Шындығында сыртқы келбет же сақа бул ең негізгісі емес. Анығында анын маңызын білу керек Бұл деген сіздің айланаңыздагыларга болған мамилеңиз жүрүм тұрымыңыз. Анткені ислам жөн гана емес. Біріншіден бұл өз ара жана башкаларга болгон мамиле бұл деген жүрүм турум ыймандуулук тактап айтқанда аль исламу адину мал деп айтылат Бұл деген ислам мамилелердин дені дегені, жана да сөз түрдө жүрүм турумдун анткени мисал келтире кетсем тилекке каршы акыркы учурларда көптөгөн мусулман бир туугандарыбыз сүннөт боюнча кийинип сакал коюп жана беш маал намаз окуп исламдын талаптарын так эле аткарып жүрүшөт бирок айланадагыларга өтө эле катаал мамиледе болушат алар бардыгын эле сындап же кандайдыр бир көрүнүштөрдө агрессивдүү болуп ар кандай көз караштарда чыдамсыздыгын көрсөтүшөт кептин баардык маңызы мына ушул жерде жатат анткени исламдын негизги максаты бул жакшылыкка чакыруу Бұл деген бір ғана иман келтіруде емес жүрім тұрымда дағы өзгөлөргө өрнөк болу дал ошол жүрүм турум жакшылыкка чакыруунун негизи болуп эсептелет мусулмандын маданияттуулук жана этика нормалары қайсылар. исламда бұл бир гана беш маал намаз окуп коюу эмес исламды біз біріншіден мусулмандардын өз ара мамилесин салған салган жай катары карашыбыз керек Тақтап айтқанда, бұл социалдық баарлашуу борбору Бұл жерден мусулмандар бірімдікті сезіп бір біріне қолдау көрсетіп бұл алып, дөліктін, жана да сабырдуулукка жакшылыкка чакырышат жай мечит деп аталып дал ушул жер илим билимдин социалдык активдүүлүктүн жана жакшылыкка чакыруунун борбору болушу керек мечит жөн гана намаз окуп чыгып кетүү жай эмес да мечит бул алланын үйү ал жерге адамдар жасалгаланып келишет бул үчүн куранда аят бар анда аллах субхана таала айтатмунун мааниси мечитке бараардын алдында жакшы нерселерди алып аны менен қала дейт бул деген мечит жөн гана кире калып намаз окуп кайра чыгып кеткен жай эмес ал жерге өтө кылдат абалда баруу керек мына ошол кылдааттыкка жүрүм тұрымда да кирет анткени мечит адептери деген түшүнүк бар тактап айтсак ал мечитке баруунун этикасы маданияты жана ал жердеги жүрүм турум мына ушул жерден мусулмандын этикасы деген түшүнүк жаралат анткени мусулман бир гана кандайдыр бир өзгөчө күндөрдү эмес ошол эле мечитте коомдук жайларда жада калса үйүндө да өзүн жарашыктуу алып жүрүүсү шарт мусулман адам мечитке бир гана руханий жагынан эмес сырткы келбетин да таза абалында алып барышы шарт сырткы келбет дегеним кийими таза үтүктөлгөн ошондой эле жыпар жыттуу атырлар себинип алганы жакшы ал жерге көптөгөн адамдар келет бир дагы мусулман өзүнүн сырткы келбети же жыты менен жанындагыларга ыңгайсыздык жаратып өзүнөн оолактатып койбосу да керек себеби мечитте баары чогу сыйынышып алланын аты даңкталып улуу сөздөр айтылат эмеспи биринчиден мечитке алгач оң бут менен киребиз чыгарда сол бут менен экинчиден түртүшүп тартышып башаламандык жаратып койбошу керек мечит деген бул улуу жаратканды даңазалаган жай да мына ошондуктан мечитке да ойдогудай көңүл бурганыбыз абзел бул деген анын тазалыгы ар дайым жагымдуу жыттанып ирээттүү болуп туруусу дагы бир маанилүү нерселердин бири бул мусулман адам өзүнүн сырткы келбети жана өз ара мамилелердин негизинде ыймандуулугун арттырат ыймандуулук деңгээлибиз бир гана намазыбыздын көптүгүнөн же кармаган орозобуздан эмес жакын адамдарыбызга кылган мамилебизден да көз каранды жакын адамдарыбызга өзүбүздүн үй бүлөбүз ата энебиз аялдарыбыз балдарыбыз кошуналарыбыз ошондой эле кандай гана ишенимде болбосун бизди курчап турган жалпы коомчулук да кирет анткени мусулмандын ыймандуулугу сырткы келбетине сөзү жүрүм туруму дал келип турушу керек бирок тилекке каршы бизде бул азыр жетишсиз болуп жатат акыркы учурларда биздин ыймандуулугубуз бир гана карандай сөз менен чектелип калды мисалы намаз орозо же ажыга баруу сыяктуу диний жөрөлгөлөрдү айтсак болот а мен айткым келет ислам бул бир гана сыйынуу дини эмес ислам бул биринчиден өз ара мамиленин дини бул мисалы үй бүлөбүзгө жумуштагыларга жада калса базарда жүргөнүбүздөгү мамилелер тактап айтканда ислам бул бүтүндөй система ал биздин төрөлгөндөн өлгөнгө чейин бүт өмүрүбүздү жөнгө салып турат ислам бул адам баласын жараткандын алдына барганга чейин тарбиялайт тагыраагы биз жараткандын бейишине ээ болуу үчүн бул дүйнөдө ошого жараша өмүр сүрүшүбүз керек бул деген адилеттүүлүккө чакыруу чачыраганды жыйноо таарынышкандарды жараштырып кечиримдүү болуу бул деген жакын адамдарга жана айланадагыларга колдоо көрсөтүү ошондой эле бүтүндөй адамзатка болгон сүйүү эмнеге анткени жараткандын ага тынчтыгы болсун биздин акыркы пайгамбарыбыздын негизги максаты бул бүтүндөй адамзатты ыймандуулукка чакыруу болгон динден чоочулатпай тескерисинче жумшак сөз сый урмат жана бүт адамзатты сүйүү менен чакырык кылган мына ошондуктан биз дагы коомубузду кескин сындап же олуттуу ойлор менен эмес жакшы адеп ахлак жана жумшактык менен оңдошубуз керекбаарыңыздарга тынчтык каалап сиздер менен коштошмокчумун урматтуу телекөрүүчүлөр билип жүрүш керек исламдын негизи бир гана диний жөрөлгүлөрдү аткарууда же сырткы көрүнүштө эмес эң негизгиси руханий тазалык жана ыймандуулук ошондой эле айланадагыларга болгон жакшы мамиле